Мурдагы премьер-министр Мухаммед Калый Абылгазиев жемкорлук жана мыйзамсыз байууга шектүү катары 26 январда УКМК тарабынан кармалды. Мекеменин маалыматында Абылгазиев өкмөт башчы болуп турганда мамлекеттин жана жарандардын кызыкчылыгына каршы келген токтомго кол койгон. Ага ылайык Кумтор Голд компания ишканасына геологиялык чалгындоо жана алтын казуу иштерин жүргүзүүгө кошумча жер бөлүнүп, анда кендин аймагы эки эсе көбөйгөн. Атайын кызматтын маалыматында ал кезде аталган кендин аймагын кеңейтүүгө тыюу салган токтом күчүндө болчу. Абылгазиев мамлекеттик кызматта жүргөндө мыйзамсыз түрдө өзүнүн мүлкүн расмий кирешесинен бир нече эсе ашып кеткен. Аларды легалдаштыруу максатында Бишкек шаарынын Чүй жана Ысык Көл облустарынын аймагынан кымбат баалуу кыймылдуу жана кыймылсыз мүлк объектилерин сатып алган. Ошондой эле көп батирлүү элиталык үйлөрдү курууга каржылык инвестицияларды жасаган. Кылмыш жоопкерчилигинен кутулуу үчүн бул мүлктөрдү жасалма башкалардын атына каттаган. Учурда тергөө жүрүп жатат. Азырынча Абылгазиевди анын жактоочусу да бул иш боюнча комментарий бере элек. Премьер-министр Мухаммед Калай Абылгазиев өзүнүн бул ишке катыштыгы жок экенин сөзсүз далилдеш керек. Белгилей кетсек, 2020 жылдын 20 майында Жогорку Кеңештин депутаты Жанар Акаев байланыш боюнча мамлекеттик агенттиктеги жыштык сатуудагы жемкорлук маселесин козгоп, анда Абылгазиевдин бул ишке катыштыгы жок экенин аныктасын деген талап койгон. Мындан бир аз убакыт мурун мамлекеттик байланыш агенттигинин мурдагы жетекчиси Черногубова камалды. Коррупциялык ири ишке шектелип. Андан кийин биздеги маалымат боюнча улуттук коопсуздук кызматынын дагы бир башкармалыктын жетекчиси камалды, начальник управления. Ал менен кошо дагы бир кызматкер камалды. Өкмөттүн аппаратынан дагы ушул күндөрү ушул маселе боюнча сурак берип атышат. Бул жерде абдан ири сумма жөнүндө сөз болуп атат. Ошондуктан премьер-министр Мухаммед Калай Абылгазиев өзүнүн бул ишке катыштыгы жок экенин сөзсүз далилдеш керек. Мындан көп узабай Абылгазиев радио жыштыктагы коррупциялык ишке байланыштуу айыптоолордон кийин өкмөт башчылык кызматынан кеткен. Буга чейин мурдагы өкмөт башчы финполиция тарабынан пандемия маалында гум жардамдын бөлүштүрүлүшү боюнча козголгон кылмыш иштин алкагында суракка чакырылып, анда Абылгазиевдин өлкөдөн чыгуусуна тыюу салынган болчу. Азыркы өкмөттүн жетекчиси Садыр Жапаров дагы, Камчыбек Ташиев дагы айтып атат, бардык тергөөлөр адилеттүү болуш керек. Биз өзүбүз ошонун кандай десем курмандыгында болдук, өзүбүздүн башыбыздан өткөрдүк. Адилетсиз тергөө жүрүп, күнөөсүз адамдарды күнөөлөп ошонун баарын өзүбүз өткөрдүк, биз ага жол бербейбиз деп атат. Мен азырынча ишенем ушул сөзгөчү. Ошон үчүн мен качайын, өзүмдүн элимен жер менен кетейин деген оюм да жок.